Мырзаларга арналган продукцияларды улантабыз. 8-каталог, 100-бет. Бул жерде Ланселот сериясындагы продукциялар набор деп турат. Набор менен алганда бул аябай выгодная покупка же болбосо умная продажа деп да койсок болот. Себеби бул жерден биз мындай баада алып жана биз өзүнчө сатсак, мындай кызыл ценада сатып, жакшы пайда таап алсак болот. Өзүбүздүн керектүү нерсебизди ошол тапкан пайдабызга алып алсак болот. Же болбосо өзүбүзгө алып аткан болсок, жолдошубузга, байкебизге, атабызга алып аткан болсок, өтө сонун выгодный ценада алабыз. 20% скидка деп мындай эле айтылат деп айтамын мен көбүнчө. 20% скидкадан 70%ке чейинки скидка болот деп. 20% бул традиционный түрдө айтылышы да. Мына караңыздар, бул жерде баардык наборлордун баардыгы 50 жана 55% скидка менен болуп жатат. Келиңиздер, анда карап чыгалык. Мынакей, бул жерде шампунь өзү эле 239 сом болуп атат, дезодорант, антиперспирант 290 сом болуп атат. Эгер экөөнү кошсок, биз 448 сом болот экен. А бирок набор менен ала турган болсок, мына 289 сомго алып атабыз. Еще бул жерден 20% скидка болот. Эми корзинага кантип салабыз? Көбүнчөсү ушу корзинага салганда кыйналып калышат, сурашат: эмнеге кызыл цена болуп атат, эмнеге набордогу баа келбей жатат, түшүндүрүп койгулачы, айтып койгулачы, мен кантем, мен кандай кыламын деген. Аябай ушу набор боюнча жана сары карточка боюнча көптөгөн суроолор айтылат, ошондуктан суроолор берилет. Ошондуктан мен дароо эле муну корзинага оформить этип жатканда кантип салабыз, ошону да көрсөтө кетейин. Албетте, өзүңүздөрдүн личный кабинетиңиздерге киресиздер жана жогорудагы корзинанын, баштыктын сүрөтүн басасыздар. Анан бул жерге, мынакей, мен уже салып көргөнмүн. Давайте удалить этебиз дагы, мен кайрадан салып сиздерге көрсөтөмүн. Так, бул жерге «Заказ по артикулу» деген жерден биз теребиз артикулдарын. Артикулдарын тергенибизде бизде эмне болот? Артикулдарын тергенибизде биринчи бизге ошо каталогдо көрсөтүлгөн кызыл ценадагы баа чыгып калат. Бирок коркпойбуз, эч коркпостон эле биз дальше жаза беребиз. 0536 артикулу, 0536. Так, «Добавить» басабыз. Андан кийин 0539, 0539, ой, кечиресиздер, 39, дезодорант, антиперспирант. Мынакей, набор болду. Набор болду бизде, бирок биздеги жанагы кызыл фондун ичиндеги баа чыккан жок. Качан гана биз бул жерден «Переместить в корзину» дегенди басканда гана бизге ушундай выгодный набордогу выгодный баа ушул жака чыгып калат, еще 20% скидкасы менен, 20 же 26. Менин случаимде 26% скидка болуп атат. Мынакей, набор менен кошуп чыгыңыздар. Вот 135, кечиресиздер, 135 жана 155 сом болду. Экөөнү кошконубузда 289 сом чыгат. Ал эми 20% скидка менен кандай болуп атат? Мына караңыздар, 26% скидкадан 100 сом, мунун 115 сом болуп калды. Экөөнү бириктирип, то есть 215 сомго, мына эки продукцияны бириктирип 215 сомго алып атасыз. А бирок каталогдогу баасы анын бирөөсү эле 209, анан 239 сом болчу. Мына ушундай кылып алсаңыздар болот. Бул умная покупка же болбосо выгодная покупка деп айтылат, умная продажа деп койсок да болот. Ушундай Ланселот сериясынын аттары. Так, андан ары бизде бул жерде атырлардын дагы топтому бар. Бул атыр бизде Цельсиус атыры, 839 сом. Анан ушул атырды дагы аябай көп алышат, мен көп продажа кыламын, особенно 35 миллиграммдыгы. Молодежьтор келип, арзаныраак деп алып кетишет, тоже 450 сомго алып кетишет. Бирок мен аны, албетте, арзан келген учурунда алып коемун. Бул болсо туалетная вода. Муну 14 жаштан жогорку өспүрүм курактан баштап колдонсо болот. Жыты өтө резкий эмес, мындай жумшагыраак жыттар да, ошо жаш балдарга ылайыктуу. Бул дагы могу Спорт Лайф сериясы дагы ошо өспүрүм куракта, жеткинчек балдардан жогорукуларга арналат, студенттерге. Жана бул Спорт Лайфты андан деле жогорку, кээ бирөөнү восьмой элемент жок болуп калганда, ушуну дагы взамен колдонгондор бар да, тоже жыты жакшы аябай. Мына бул жердегилер дагы. Мырзаларга арналган дезодоранттар парфюмерный. Бул болсо сакал алууга арналган набор. Бул жерде үчөө бар, 189 сом. Мунун башы дагы чыгат. Андан кийинкиси, бул жерде Восьмой элементтин көгү For Men. Бул хит продаж. Өзүңүздөр байкагандай эле, 55% скидка менен бул каталогдо 629 сом. 629 сомдон минус 20% скидка менен, 629 минус 20% скидка менен 503 сомго келет сиздерге. Андан кийинкиси Барби Лав сериясы. Барби Лав сериясы биздин бүгүнкү күндө хит продажга айланып аткан, көптөгөн мырзаларга жаккан, жакшы отзывдарды берип жаткан продукциялардын бири. Анткени мына бул жерде именно ушул бальзам после бритья. Так, мага Best Beauty Glamour конкурсунда, 2020-жылда конкурста победитель болгон мынакей ушул. Еще бул биздин шампунь бальзам топ продаждардын үчүлтүгүнө кирди. Эң дагы бул Барби Лав сериясы боюнча аябай көп космоцевтика, ой, «Моя косметика» деген эмеден. Так, Барби Лав, победитель интернет голосования в номинации «Косметическая серия для мужчин» и лауреат национальной премии «Моя косметика» 2020 года. Ошондой эле для ухода за кожей лица и щетиной или бородой. Мына ушул дагы смягчающий эликсир сакалдарга, сакалдар жана алгандан кийин сакалдарды жууганга, сакалга арналган жумшартуучу эликсир. Бул болсо биздин мырзалардын чачына арналган гель укладка, гель для укладки, ошондой эле крем стайлинг для волос. Мына ушундай. Булардын эми түшүндүрө кетейин, эмне үчүн булар сапсары болуп калган баалар. Мына жерде сары эмнени түшүндүрөт? Бул сары дагы мынакей бул жерде жазылып турат чоң болуп, бирок муну көпчүлүгү байкабайт. Бул жерде жазылып турат «Два продукта по специальной цене» деп. Демек, буларды жуптап алганда гана сиздерге сары ценада болот. Эгерде сиздер мындан бир бирден экөөнү алдыңыздар дагы, анан муну алсаңыздар, бул 165 сом болуп калат. Бул жерден ушундай сары цена болгон жерлердин баарынан сиздер жуптап алышыңыздар керек. Муну дагы сиздерге көрсөтө кетейин, кантип биз корзинага салабыз. Мисалы үчүн, келиңиздер, гель бритья менен после бритьяны экөөнү салалык корзинага. Кайрадан эле биз корзинабызга барабыз. Бул жерге мен уже салып койгонмун, негизи салынган болчу. Так, мейли, бул жактан кайра тертип эле сала беремин анда. Бирок мейли, мен башка сериясын салайын анда. Ой, ошол эле сериядан, только шампунь бальзамды салайын. Шампунь бальзам артикулу деген бизде, так, мунун артикулу жазылбай калган экен. Мейли, пена для бритьяны сала беребиз. 2659, 2659 тердик. Тергенде мына чыгып калат бизге пена для бритья. Добавитьти басабыз. Дагы бир нерсе кошобуз бул жерге. Келиңиздер, крем для лицаны кошолук. 2545 артикулундагы, 2545 артикулу. Так, добавитьти кылдык. Бул жерден азыр бизге кызыл гана ценалар көрүнүп атат. Мына кымбат баадагы 269 сом, мына 269 сом жана 269 сом деп. Эми «Переместить в корзину» дегенди басканыбыздан кийин биз көрөбүз, что баасы өзгөрүп, кыйла арзан болуп калат, еще 26% скидка дагы берилет. «Окей» дегенди басып коебуз. Мына караңыздар, болгону 155 сомго келип калды жана мунубуз дагы 155 сомго келип калды. Болбосо булардын кызыл ценасы 269 сом деп турган. Мынакей ушундай, 209 сом бул сары ценасы, а кызыл ценасы 269 сом болчу. Мына ушундай умный покупкаларды жасасаңыздар болот. Барби Лавтан кийинки страницабызда, так, бүттү. Ушу менен мырзаларга арналган продукциялар мына ушулар. Эгерде мындан башка да мырзаларга арналган продукцияны издеп калып турган болсоңуздар, анда анын артикулун таап туруп эле базадан карасак болот. Себеби биздин каталогко баардык мырзаларга арналган продукциялардын топтомдору батпай калышы мүмкүн. Ошон үчүн базадан табасыздар. Кимге кайсы продукция керек болсо, группалардан кайрылсаңыздар болот. Биз сиздерге сөзсүз жардам бергенге даярбыз.